Бешинчи сабак, сабактын темасы концептуалдуу таблица. Бул ыкмадагы графикалык түрдө колдонула турган ыкмалардын бири болуп эсептелинет. Концептуалдуу таблицанын өзгөчөлүгү эмнеде? Бул адатта эки же андан көп нерселерди, андан көп объектилерди салыштырып, алардын окшош жалпы жактарын аныктап, же болбосо өзгөчөлүктөрүн таап, айырмачылыктарын белгилеш үчүн колдонула турган таблица болуп эсептелинет. Себеби деген балдар окуп атканда, балдар эле эмес, чоңдор деле айрыкча бир окшош бирөө нерселерди чаташтырып алышыбыз мүмкүн да, бир жалпы окшоштуктарга ээ жакын нерселерди, бирок ошентсе да бир айырмачылыктары бар, ар бирин өзүнчө бир касиеттери бар нерселерди биз чаташтырып алышыбыз мүмкүн, ажыратып биле албай калышыбыз мүмкүн. Ушундай учурларда балдарга ушу концептуалдуу таблицаны толтурууну сунуштаса болот. Ал аркылуу кайсы бир категорияларды белгилеп, ошолор аркылуу эки жанында көп нерсенин айырмачылыгын билсе болот. Бул бир жагынан балдарды салыштыруу аркылуу ой жүгүртүп, ар бир нерсени аң сезимдүүлүк менен кабыл алып, аны башкалар менен башкалардын айырмасы эмне экендигин, башка менен окшош жагы эмне экендигин өзү ойлонуп, түшүнүп, ошону көрүп билгенине үйрөтөт. Жана бул дагы негизи турмушта пайдалуу көндүм. Себеби деген ар бир бизди курчап турган нерселер, болуп жаткан көрүнүштөр, аларды биз мурунку же кийинки нерселер менен салыштырып, эмне окшош жагы бар, эмне жаңы жагы бар экендигин билген, бул өтө маанилүү болуп эсептелинет. Концептуалдуу таблица негизи эки бөлүктөн турат. Бул биринчи, адатта мындай тигинен жазылат таблицага, ал салыштыра турган нерселер. Ал эми мындай туурасынан жазылчу, бул кайсы категориялар боюнча салыштырабыз, ошо категорияларды жазса болот. Мисалы, ар кандай сабакта да колдонсо болот. Мисалы, математика сабагында мисалы тек төрт бурчтуктарды өттүңүздөр дейлик. Балдар алардын түрлөрүн айырмалап билиш керек. Же болбосо тарых сабагынан мисалы 20-чы кылымдагы эки революция, да, 1905 жылдагы революция жана 1917 жылдагы революция, эмне окшош жактары болду эле, эмне айырмачылыктары болду эле. Же болбосо адабият сабагында жазуучуларды салыштырса болот, кайсы жанрда эмгектенген, кайсы чыгармаларды жазган, же болбосо бир эле чыгармадагы ичиндеги каармандарды салыштырса болот. Мисалы, башкы темага, башкы көйгөйгө кандай тиешеси бар, терс жактары кандай бул каармандын, башкы оң жактары кайсы бул каармандын, ошолор салыштырып жазса болот. Же болбосо мисалы кыргыз тили сабагында этиштин чактары туурабы, кайсы формадан түзүлөт, эмне маанини билдирет, кайсы чакчылдар, тактоштор менен колдонулушу мүмкүн, ошоларды таблица түрүндө, концептуалдуу таблица түрүндө жазуу менен балдар өзүнүн алдында айкын көрө алат да, ушул объектилердин, ушул нерселердин окшош жактарын, айырмасын, өзгөчөлүктөрүн көрүп өзү үчүн мындай жыйынтык чыгара алат. Азыр биз концептуалдык таблицалардын мисалын көрсөтөбүз. Биринчи мисал бул география сабагынан алдык. Сабактын темасы түндүк жана түштүк Америка материктери мисалы. Таблицаны мындайча түзүп алдык. Бул жерде салыштырыла турган объект экөө гана болгондуктан, түндүк жана түштүк Америка материктери. Биз каралчы категорияларды мисалы ортосуна жазып алдык. Мисалы, биринчи категория аянтынын көлөмү канча? Мисалы, түндүк Американыкы мынча, түштүк Американыкы мынча. Ал жер мисалы, бул материктер кайсы океандар менен курчалып турат, кайсы океандар менен чектешет? Бул континенттерде кайсы, бул жерлерде кайсы мамлекеттер жайгашкан? Климаттык өзгөчөлүгү кайсы булардын? Жаныбарлардын кайсы түрлөрү кездешет? Жана башка категорияларды жазып, ал боюнча ушул эки материкти салыштырсак болот. Экинчи таблица мисалы математика сабагы, мисалы төрт бурчтуктар. Төрт бурчтуктун түрлөрү көп. Ромб бар, трапеция бар, тик бурчтук бар. Аларды кайсы категория боюнча салыштырса болот? Мисалы, алардын жактары кандай?
алардын бурчтары кандай, анын аянтын эсептеп чыгаруунун формуласы кандай жана башка. Үчүнчү таблица, мисалы, химия сабагынан дейли. Темасы газдар. Мисалы, газдардын да түрлөрү бар, мисалы. Неон бар, гелий, криптон бар, радон бар. Алардын, мисалы, биринчи формуласы кайсы? Химиялык формуласы. Мисалы, Менделеевдин таблицасында кайсы түрдө берилген. Экинчи касиети, мисалы, химиялык касиети кандай мунун? Физикалык касиети кандай? Аны пайдалануу чөйрөсү кандай, эгер бул газдар пайдаланылса, мисалы, өнөр жайда же башка жерде жана башка. Белгилей турган нерсе, азыркы сунуштаган, азыркы келтирилген мисалдар, булар болжолдуу гана, үстүртөн келтирилген мисалдар. Себеби деген ар бир мугалим өзүнүн аттестигине, өзүнүн берип жаткан сабагына жараша аталган категорияларды же салыштыра турган объектилерди өзү тагыраак, өзү жакшы, кенен, терең тандай алат. Себеби ал өзүнүн кесибин, өзүнүн берген сабагын албетте менден мыкты билет. Ошондуктан бул жерде келтирилген мисалдар болжолдуу гана болуп эсептелет. Үлгү катары гана. Таблицаны менен кантип иштеш керек? Албетте, окуучуларга бул таблица кандайча түзүлө тургандыгын айтыш керек, максатын айтыш керек, категорияларды аташ керек. Категорияларды баса, балдар менен чогуу жазгандагы кызыктуу болот, балдардын активдүүлүгүн дагы жаратат, алар даярдыгына нерсени аткарып койбостон, өзлөрүнүн жасай турган ишинин максатын, аткара турган өзүнүн милдетин дагы өзлөрү кошо түзүп, өзлөрү кошо калыптандыргандай болот. Мисалы, ошол эле материк салыштырганда, сурасаңар болот, балдар ушу эки түндүк жана түштүк Америка материктерин ала салыштырып көрөлүк, эмне жалпы жагы болду экен, мындай айырмачылыгы бар бекен каралык. Кайсы категориялар боюнча эмнеси жагынан салыштыралы деп сурасаңыздар болот да, мисалычы. Аянты жагынан деп алар сөзсүз айтат. Кайсы жаныбарлар жашайт деп сөзсүз айтат. Климаттык өзгөчөлүктөрү кандай деп алар дагы сөзсүз айтышы мүмкүн. Албетте, силердин жардамыңыздар менен силер өзүңөр балдар айтпай калган нерселерди толуктай аласыздар мисалы. Ошондуктан концептуалдуу таблица биз силерге үлгү катары гана түшүндүрмө катары үстүртөн бердик. Ар бир сабакта, ар бир темага жараша өзүңүздөр түзүп алсаңыздар болот. Эми сунуш кыла турган ыкма бул сынквейн деп аталат. Чет тилинен которгондо бул сөз кайсы бир белгилүү эреже менен жазылган жана 5 саптан гана турган ыр дегенди билдирет бул. Бул ыкманы жөсө эле стратегия деп атап коёт. Муну сабактын башталышында чакырык баскычында колдонсо болот. Же болбосо кайсы бир теманы өткөндөн кийин жыйынтыктоочу акыркы баскычында колдонсо болот. Эмнеси менен өзгөчөлөнөт бул? Бул өтө кызыктуу, өтө жөнөкөй ыкма болуп эсептелинет. Балдар адатта аябай кызыгып колдонот. Анын максаты сабактын башында колдонсоңор өтө турган темага карата балдардын кызыгуусун жаратып, алардын мындай билген нерселер, мурда билгендеримде козгоп дегендей, ушул азыр андан ары теманы кеңири сүйлөш үчүн аларды даярдап, активдүү иштешине даярдаганга аябай жакшы жардам бере турган ыкма болуп эсептелинет. Синквен 5 саптан турат деп айттык. Биринчи сап адатта зататооч, бир сөздөн турат. Ал сабактын темасына тиешелүү болот. Аны биз тема деп айтып коебуз синквендин ичинде. Ошол бир сөз бир сап делет, биринчи сапты. Экинчи сап ошол теманы мүнөздөй турган, ошол теманы сапаттай турган эки санатоочтон туруш керек. Үчүнчү сап болсо 3 гана сөздөн турат. Алар ошол темага тиешелүү тема аткара алат деген 3 этиштен туруш керек. То есть тема жасай турган кыймыл аракетти билдирген 3 этиш болот. 4-чү сап болсо ошол синквендин темасын мүнөздөй турган же ошол синквендин темасына окуучунун мамилесин билдире турган жана 4 гана сөздөн турган сүйлөм болушу керек. Себеби 4-чү сап да ал 4 сөздөн турат. 5-чү сап болсо бул ошол синквендин темасына башка жагынан ачып көрсөтө турган. Кандайдыр бир
бир аябай айырмалай турган касиетин көрсөтчү. Сөз жол болсо ага маанилеш боло турган бир символикалык түрдө болобу бир сөз болуш керек. Мисал келтирели. Мисалы суу. Мисал химия сабагына мисал суюктуктарды өтөт атабыз же сууну өтөт атабыз деле. Суу. Айтсаңыздар балдар мына суу деген сөз. Ойлонуп туруп ар бириңиздер жазыңыздар. Экинчи сапка мисалы суу кандай болот? Эки гана сөздү жазсаңыздар деп сунуш кылды. Мисалы суу тунук, суюк, э? Ар бир бала өзүнүкүн жазышы мүмкүн. Үчүнчү сапка болсо суу эмне кылат? Сууга тиешелүү болгон кыймыл аракетти жазсаңыздар, ал үч гана сөз болуш керек, үч этиш болуш керек. Э? Эми балдардын кайсы классты өтүп атасыңар, кайсы сабакты өтүп атасыңар, балдар кайсы терминдерди билет, ошого жараша колдоносуңар. Мисалы, кээ бир мисалы башка 1-2 класстын балдары балким этиш деген сөздү билбеши мүмкүн. Кыймыл аракетти жазылат деп өзүңөрдүн мисалыңарды келтирсеңер болот. Мисалы, суу эмне кылат? Агат, кайнайт, бууланат. 4-нчү сапка сөзсүз түрдө 4 гана сөздөн турган сүйлөмдү жазып көргүлө. Мисалы, суу 100 градуста кайнайт. Бул биздин мисал, бирок ар бир баланын мисалдары башка болушу мүмкүн. 5-нчү болсо, мисалы, сууга мүнөздөш, сууга маанилеш сөз, же болбосо суунун бир кайсы бир касиетин ача турган, өзгөчөлүгүн баса белгилей турган кайсы сөз бар? Бир гана сөздү жазсаңыздар, ал дагы зат атоочу болуш керек деп айтасыңар. Мисалы, суу, 5-нчи мисалы, суюктук. Э? Айта турган нерсе, эмне үчүн балдар үчүн аябай кызыктуу дегеним, көп учурда аябай көп нерсени билген, аябай көптөн бери иштеген, аябай тажрыйбалуу мугалимдер үчүн дагы балдар өтө күтүүсүз, анан өтө кызыктуу нерселерди жазат. Анан убакыттын убакытка жараша, өзүңөрдүн мүмкүнчүлүгүңөр жараша балдарды ушул каалоочуларын кана өзүңдүн сыныпвеңди окуп берчи деп айтсаңыздар, аябай кызыктуу нерселерди угасыңар. Себеби деген мугалим өзү дагы бир кандайдыр эмоциялык жактан болобу, же болбосо билим жагынан болобу, аябай бир пайдалуу бир нерсени ушу балдардан дагы ала алат да ушу сыныпвеңди пайдаланганда. Экинчи мисал, мисалы тыбыш. Балдар, бүгүн мисалы тыбышты өтөбүз. Негизи тил сабагында мени жеке тажрыйбамдан, жеке көз карашымдан негизи тыбыштарды өтүү мындай аябай кызыктуу тема деп айта албайм. Жана өтө татаал аябай көп терминдер бар. Көп учурда мындай таж атмада болгондой сезилет да, мындай аябай кызыктырып, бир аябай жамды өтүш кичине татаал болот да, мындай аябай жөнөкөй тема эмес бул. Ошондуктан анын үстүнө баягы тыбыштардын ар биринин өзүнүн касиети бар, үндүлөр, үнсүздөр, энсиз, элиндер дегендер бар го. Алар өтө татаал жаттап билгенге балдарга дароо баардык эле балдар аны биле койбойт. Андыктан аларды кандайдыр бир кызыктырыш үчүн тыбыш деген мындай жакшы нерсе экендигин айтыш үчүн, же болбосо жөн гана ушул теманы башташ үчүн балдарга тыбыш деген сөздү сыныпвеңдин темасы катары берип койсоңор болот. Анан экинчи, алар сөзсүз тыбышты мүнөздөй турган сынатоочу жазыш керек. Мисалы, жагымдуу, катуу, жумшак. Экини гана жазат э бирок. Үчүнчү сапка болсо тыбыш эмне кылат? Ошону үч этишти жазса мисалы. Угулат, бирок ойготот, жазылат мисалы. 4-нчү тыбыштан тыбышты мүнөздөй турган сүйлөм керек мисалы. Тыбышты биз дайыма угуп турабыз мисалы. 5-нчү тыбыш деген эмне? Эмне менен байланыштырат? Тыбыш деген сөздү кандай эмнени элестетет? Кандай өзгөчөлүгү бар? Же болбосо маанилеш сөз тыбышка. Мисалы, тыбыш мен үчүн мисалы обон деп жазсам болот, э? Ар бир окуучу өзүнүн мүмкүнчүлүгүнө, өзүнүн ой жүгүртүнө, чыгармачылык мүмкүнчүлүгүнө жараша, билгенине жараша ошо сыныпвеңди өзү толтуруп чыгат. Андан кийин негизи деги эле тыбыш жөнүндө кеп кылуу ошол сабакта ушул балдар менен бир топ жеңилирээк болот. Себеби буга чейин балдар жанданып иштеп, өзүлөрүнүн сыныпвеңин окуп берип, бир күлкүлүү нерселер болот, табышмактуу нерселер болот, туурабы, жагымдуу нерселер болот. Кээ бир балдар мисалы мактоого татыйт, туурабы, окугандар, балдардын баары татыйт, бирок бул мындай классты уюштурганга, сабакты мындай уюштурган түрдө жанды баштаганга аябай жакшы жардам берет.
дагы акыркы айтарым сынквейин жөнүндө. Муну сабактардын темасына гана байланыштуу эмес, деги эле кайсы бир мисалы класста тартип маселесин козгош керек болгондо дагы, мисалы бир бала дайым эле тентек кыла берет, же болсо эки бала дайым эле мушташа берет. Аларды күндө эле тажатып уруша бергендин ордуна, мисалы балдарды отургузуп, бир ойду аларга мындай түшүндүрүп, ошого ойду жеткиргиңер келет дейли, мисалы бир этикалык эреже болсун, э? Ошону дагы сынквейин түрүндө берип койсоңор болот, мисалычы, мисалы. Сый деген эмне, сыйлоо деген, урмат деген эмне? Ушуну толтуруп көрүлүчү, анан ал аркылуу айтып, эки урушкан, мушташкан баланы дагы эле жолу атынан айта ушу эки баланы урушпастан аларга да келтирип болсо дагы, мисалы урмат деген эмне, сый деген эмне, класстагы тартип деген эмне экенин да түшүндүрсө болот да, мисалы. Же болбосо бир жаңы ойду, жаңы идеяны дагы ошо балдар менен бөлүшкүңөр келсе, класстык сааттарда колдонсо дагы бул аябай пайдалуу нерсе. Жана акыркысы сынквейинде кичинекей эле балдар эмес, негизи чоң кишилер дагы түзүп, чоң улугураактагы адамдар дагы, студенттер дагы, ар кандай курстарда дагы колдонуп, ушул аркылуу ойлорду жыйынтыктап, билгендерин алардан угуп, андан аркы аракеттерине мындай жол багыштап, уюштуруучулук мезгилдеги бир баскыч катары дагы сынквейинди колдонсо болот.